11 апреля 2025 года хорошее событие в Айвланке происходит. Это открытие нового филиала в городе Каинды. Ранее в данном городе Каинды у нас работала сберегательная касса. В последующем было принято решение, чтобы данную сберегательную кассу преобразовать в филиал, чтобы потребности наших клиентов исполнять в полной мере. Я надеюсь, наш новый открытый филиал будет хорошо служить Панфиловскому району и жителям города Каинды. Панфилов районуна филиал ачылып отурат. Ушу Айыл банктын төрагасы катышып, чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушу биздин келген жарандарды ушундай жакшы заманбап имаратта кабыл алышып, өздөрүнүн мисалы услугаларын көрсөтүп, биздин жарандарга мындай жакшы шарт түзүп берип атышат. Урматтуу президент Садыр Нуркожоевичтин талабынын бири ушу ар бир жерде, ушу ар бир мекемеде өзүнүн ушул имараттарын ушу жакшыртуу, көрктөндүрүү боюнча биз иштерди жүргүзүп жатабыз.